Ассалому алейкум, кандайсыңар, туугандар, бир туугандар? Мен мына кыргыз элине кайрылуум бар да. Мына джип айдагандар, Lexus, Toyota Land Cruiser, мына эми чоң джип машина айдагандар, анан кымбат унаа айдаган адамдар, силерге сураныч. Мындай правиланы сактап, менин машинам джип, менин кузов машинам калың кузову, баягы бизге окшоп Нексия, баягы Жигули, Матиз айдагандарды, арзан машиналардын кузову жука болот да, беркилердики калың болот. Мен аэропорт барып подушкасы болот жылы жаңы машиналардыкындачы, адам сактап калат кыйла. Арзан машинада андай комплектация жок да. Бирөөнүн өмүрүн кыйып коюп атасыңар, бала чакасы жетим калып атат, катыны жесир калып атат. Мындай өзүңөрдү кудайга теңегилечи. Сен Toyota Land Cruiser айдасаң, Lexus айдасаң, өлгөндө Аллахтын алдында Нексия мингениң деле, бомж мингениң деле, Жигули мингениң деле, Тико мингениң деле бирдей эле болот Аллахтын алдында жоопкерчиликчи. Аллах таала ошо байлыкты берип атабы, көтүңөрдү кысып жөн эле жүрө бергиле эл катары эле. Же встречкага чыгасың, бирок моргать этипчи. Встречкага чыкканда ол машинанын кузову калың, баары кымбат машина да, джип. Качасың да айла жокчу. Жолуңа чыгат жетим. Анан Тоюта жака баягы өткөндө бир ошондой кылып Тоюта жака чыгып кеттим эй. Моргать этип кеңири чыгат да, правиланы бузуп. Блядь, пиздец, жаның чыгат да эй. Мен өлүп кетсем эмне болот, бала чакам аркамда жетим калат эй. Кичине көкүрөгүңөрдү баскыла. Бул сөзүм эми баягы көрбөгөнгө көтөң таң деген адамдарга да, баягы көрүп чоңойгондор мындай көкүрөгүн басып жакшына жүрөт, жолдун эрежесин сактап, сый урмат кылып, поворот жакса киргизип коюп. Баягы көрбөгөндөрүнөн сразу Аллах таала байлыкты берип койсо, көтөрө албагендер да бүт элечи. Чын да эй. Бир күн жетим экскаватор минип калсам, халтура палтура кылып чабып таштайм эркече. Ошондой встречка чыкканда менен жаттап калсамчы, экскаватор менен встречка чыгып атасың, Лексустар, КамАЗдардын алдына чыккыла да, КамАЗдардын алдына чыккыла, көтүңөр түшөт нах, жык эле темир да, амыңар чыгарып кетет, тээлеп кетет тагындачы. Өтө умныйсыңар да, азыр силерде умный адам жок да, башкасы лох да, туурабы? Экскаватордун алдына чык, крандын алдына чык, хуй чыга албайсыңар анын алдындачы, амыңар чыгарып кетет жетим, бүт эле темир ол. КамАЗ эчтеке болбойт да, билесиңер да силер дагычы, яман жетимсиңер да, энеңдин ырайын. Заебал кылды. Бир күнү экскаватор менен чабып таштайм энеңиз, ошо номерин жаттап калдым бир эле Ланд Крузердинчи. Бир күнү чабам жетим ошону, эки жолу ушундай кылды, алдыма чыкты да встречкагачы, чабып таштайм эркекче да. Эскертүү болсун да сөзүм. Жөн эле жүрө бергиле эл катары эле. Аллахтын алдында баардыгыбыздын үнүбүз бирдей. Аллах таала берген байлыкты көтөрүп, шүгүр кылып, закатыңарды кылып жүрө бергиле жөн эле.